Спортко коюлган акчалар чоң утуштар, тез арада төлөмдөр, ишенимдүү букмекер. Бережи 40 000, 50 000 доллардык кымбат баалуу унааларды айдаган Жогорку Кеңештин депутаттарынын айлыктарынын өлчөмүнө коомчулукта кызыгуу чоң экени талашсыз. Көбүн эсе эл өкүлдөрүнүн басымдуусу маяналарын жашырып, ачык айтышпайт. Анткени менен арасында элдин өкүлү болгон эмгегине айына канча акы алып жатканын жашырбагандар да бар экен. Мисалы, депутат Карамат Орозова массалык маалымат каражаттарынын бирине айлыгы 25 000 сом экенин айтса, ата мекенчи депутат Сайдулла Нышанов 31 000 сом колуна тиерин билдирген. Ошондой эле Орозова эл өкүлдөрүнүн жумушу көп болгондуктан, мындай сумма өтө эле аз экенин кошумчалаган. Бирок коомчулукта президент депутаттарынын маяналары туурасында түрдүү кептер айтылып келет. Нак акчасы 30 миңдин тегереги болгону менен, аларга кошумча каражаттар дагы берилип турары белгилүү. Мындан тышкары, көпчүлүгүнүн көмүскө бизнеси бар экендигинен тышкары, тигил же бул ишкердин кызыкчылыгындагы мыйзамга добуш берүүдө да шабашка кылаары тууралуу сөздөр айтылып келет. Маалымат булагы: Аргумент kg.